Салам, достор! Мен жаңы проекттин катталуунун алдында турам. Бул проекттен акча чыгат экен. Мен башка жактан көрдүм акча чыгаргандарын, ошон үчүн бул проектке катталдым. Бирок катталуунун башынан сиздерге көрсөтүп берейин. Email аркылуу катталсак болот. Email аркылуу email жазып, пароль жазабыз бул эки жерге. А бул эки жерге болсо акча чыгаруу үчүн керек болчу цифрадан турган пароль жазабыз. Анан кийин Телеграм username жазабыз, андан кийин бул баскычты басабыз. Мен уже катталдым, ошондуктан бул жака автоматический кирейин. Мынакей, логин, паролумду жаздым. Эми логинди басып киребиз, себеби мен буга катталып, акча салып койгонмун. Бул жерде биринчиден 13-июль 2023-жылы бул проект старт алды. Бул жерде акча чыгаруу минималкасы 1 доллар болуп саналат. 24 саатта бир жолу минимум 1 доллардан баштап чыгарсак болот. VIP тарифи, өзүңүздөр көргөндөй эле, бул жерде 20 доллар деп турат, 2 доллар күнүнө чыгарууга болот экен. VIP 2 тарифи 50 доллар, күнүнө 8 доллар чыгарсак болот экен. VIP 3 тарифи 150 доллар, күнүнө 28 доллар чыгарсак болот экен. Ошентип баасы кымбаттаган сайын биз күнүнө көп көп акчаларды чыгара алабыз. Ошондой эле бул сайтта риск бар экенин унутпаңыздар. Риск бар, ошондуктан көп акча салыштын кереги жок, аз аздан акча салып иштесеңиздер болот. Бул болсо сиздердин жанагындай профилиңизде болуп саналат. Бул жерде болсо VIP тарифтери суммалары. Мына, мисалы, биз VIP 1 тарифин алдык. Эми мына Home деген жерге кирип, VIP 1дин заданияларын аткарабыз. Go to finishти басабыз, бул баскычты. Мынакей, бул жерде турган заданиянын беш задание аткарабыз күнүнө. Ушул жерден эле Go to finishти басып коебуз, мына баскычты эле басып коебуз беш жолучу. Мынакей, беш жолу заданияларды аткарып бүттүк. Ар бир заданияга 0,4 төлөп берди, 0,40 тыйындан. Эми акча салыш үчүн мына депозит деген баскычты басасыздар. Бул жерден адрести алып эле TRC20 USDT которо берсеңиздер болот да. Ал эми акча чыгарыш үчүн бул баскычты басабыз. Мисалы, бул жерде 2 доллар чыгарыш үчүн бул жерге 2 доллар деп жазабыз. Бул жерге болсо USDT TRC20 трон адресибизди алып келип коебуз. Бул жерге регистрация учурунда вывод кылуучу алты цифрадан турган пароль түзгөнбүз, ошону жазабыз. Андан кийин бул Confirm деген баскычты басып коебуз. Мынакей, биздин баланстан уже алынды. Мен Бинанска выводко койдум. Азыр келип түшкүчө кийинки жерлер менен тааныштырайын сиздер менен. Бул уже акыркы жолу чыгарып аткан адамдардын выводдору. Бул Team деген жерден биз реферальный ссылкабызды алсак болот. Мынакей, копия деп туруп эле реферальный ссылкабызды алып, досторубузду чакырсак болот. Главныйга келип, мына стрелканы басып, «Добавить на главный экран» деп туруп, бул жерге экраныбызга мынтип күнүнө 2 доллар чыгарам деп белги коюп алсак болот да. Мынакей, достор, биздин чыгарган акча. Азыр болсо кошелегибизди текшеребиз. Мынакей, достор, биржага акчасы келип түштү, 2 доллар без комиссия келип түштү.